Ассалому алейкум, мекендештер! Алуучу эмес, берүүчү кол бололу демекчи, сиздердин колдооңуздар менен, жардамыңыздар менен мына 30 адырдагы Кайрагач айылындагы 11-үйүбүз дагы чатыры жабылып, ушул абалга келип отурат. Ал эми мындан ары дагы бул үйдүн эмнелери курулуш керек дегенде, потологу, швактары, полу, печкасы жана айнек эшиктери салынуу алдында турат. Буюрса, сиздер менен биргеликте бул үйдү дагы биргеликте ачылышын кылабыз демекчибиз. Ал эми жүрүңүздөр, анда эмесе үй менен жакындан таанышалы. Асыр эзелтен, азыр деле тең ар адамдын айыл булагы алса экен деп элдин. Көргөндөй, ушул үйдүн айнек эшиктери жана ушул жалпы ички ремонттору турат. Эгерде жардам көрсөтөм десеңиздер, төмөнкү телефон номерлерге.